Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Биздин Алатоо спорт YouTube каналыбызда кыргыз спортундагы жаңылыктар уланат. Бүгүн 10-август күнү Париж Олимпиада оюндарынын алкагында айымдар күрөшү боюнча 76 кг салмак чемпиондугунда беттеш өткөргөн мекендешибиз Айбери Медет кызы килем үстүнө көтөрүлдү. Ал алгач кытайлык Суан Ванг аттуу балбан менен беттеш өткөрдү. Бул тууралуу алдыда кененирээк биз менен калтырыңыздар. Олимпиада оюндарында алтын медаль үчүн үмүт кылып жаткан балбандарыбыздын бири Айбери Медет кызы бүгүн 10-август күнү Парижде өзүнүн алгачкы беттешин өткөрдү. 81 финалдык баскычта үстүдө айтып өткөндөй Жуан Ванг аттуу Кытай Эл Республикасынын балбаны күрөштү. Кыргызстандык спортчу алгачкы мүнөттөрдөн тартып эле атаандашына караганда мыкты кыймылдап 2 упайды иштеп тапты. Андан кийин партерден дагы 2 упай иштеп атаандашын таза далысына басууга аракеттенди. Бирок кытайлык спортчу бардык аракетин кылып ал жерден чыгып кетүүгө жетишти. Экинчи бөлүктө Айбери Медет кызы тоокел кадамдарга барган жок. Жуан Ванг болгону кыргызстандык спортчунун пассивдүү аракетинен улам 1 упайды алды. Жана кийинки баскычка 4-1 эсебинде Айбери Медет кызы жол тартты. Эми чейрек финалдык беттеште кыргызстандык спортчубузга каршы индиялык Ритика беттеш өткөрөт. Ритика 81 финалдык баскычта Бернардет Наги аттуу венгриялык атаандашын ишенимдүү түрдө утуп алды. Буга чейин Айбери менен Ритика бир нече жолу чоң турнирлерде кез келген. Эң акыркы жолу Бишкектеги Азия чемпионатында дагы күрөшкөн. Анда Айбери Медет кызы атаандашын утуп алган болчу. Бул жолу дагы ошондой эле жыйынтыкты күтөбүз. Сиздер беттешти түз эфирде кайдан көрүүнү билбей жатсаңыздар, анда биздин Алатоо спорт Telegram каналыбызда түз эфирде көрсөтүүдөбүз. Ал жакка жазылып көрсөңүздөр болот. Жакшы жаңылыктардан кезиккенче саламатта калыңыздар.